Koksa da şu 20 gün işte bilindi. Adam yerine naprelini alıp ne mi yedi? 5-6 saat operatsiya жасагандан кийин эми чыгып алып эле биз ушундай канаттанбайбыз да. Качан гана ошол оорунун жакшы болуп чыгып кетип атканда анан айтабыз да, мына биз 5-6 саат кыйналып жасаган операциянын мына немеси үзүрү болуп атат, мына оору жакшынакай болуп чыгып кетип атат деп, качан гана ушул операциядан чыгып кетип аткан ооруну көргөндө гана биз өзүбүз канаттанып калабыз дейм да. Ар бир операция, бул ар бир жасаган операция жасап кирип кетип атканда бул бир адамдын тагдыры. Бир адам эмес, ошо бир үй бүлөнүн тагдыры болот да. Ошон үчүн жанагындай көңүл бурбастык же болбосо мындай жана тоотпостон мен муну жасап чыга калам андай деген бизде хирургтарда болбош керек. Өтүмдө таш барлыгын былтыркы жылында билгенмин. Бирок алдырыштан өтө коркуп, аябай консультация алдым. Ар кимден сурадым. Буну түшүрө үйрөтүп тургандар чыкты. Бирок ал түшпөйт экен. Болбой акыры сураштырып жүрүп ушу Байшыканы жакшы врач бар, ушундай дешкенден анан келип Байшыканын өзүнөн да консультация алып анан ошол жерге жатып, Кудайга шүгүр мына бүгүн операцияга кирдим эле, мына 2 саат болду чыкканыма. Ошол өзүмчө жүрүп эле ошо мектепти бүткөндөн кийин эле ошол врач болсом деп пенсип, анан мен мектепти 6 медаль менен бүтүргөм. Бүтүрүп барып, Бишкекке барып, ошондо бир эгерде бизде 6 медалды менен бүткөндөр экзамен тапшырганда ал убакта 4 экзамен тапшырчу да. Эгерде бир экзаменден 5 алса химиядан, калгандарынан тапшырбай автоматически студент болот эле да. Мен деле ошондой болуп барып, ошо бир гана экзамен тапшырганмын, химиядан гана. Химиядан экзамен тапшырып, ошо студент болуп калгам да. Кушак айылында туулуп чоңойгондон кийин ушу жаңырып көчүп келгенибизде 2 жыл чоң окуганбыз да, чоң. 9-10 класста чоң окугам. Жакшы окуучу, учкун болчу. Өзүнө тыкан, тың. Классташтарга жасаган мамилеси өзгөчө болуп турган, көзүмчө бөлүнүп турган жигит эле. Мединститутта окуган студенттер көбүнчө ушу китеп менен алек болчубуз да. Башка көп нерсе, эч нерсе эсибизде жок да. Биз эртең менен кечке сабакта жүрчүбүз. Кеч келип эле кичине тамактанып алып кайра эле окуйбуз. Анан биз үчүн базар күн деген, дем алыш күн деген болбойт эле да. Дем алыш күнү эртең менен туруп алып библиотекага жөнөйт элек. Окууну бүтүп эле мен бүткөн боюнча келдим. Бул жерден 1 жылдык интернатураны бүттүм. Ошол боюнча ошол ооруканада калдым да. Канымда бар. Ошонун баарын ошону өлтүрүш үчүн 1 ай дарс ичинде. Жаңы келгенде ушундай кызыкчан, жакшынакай институттан отлично бүткөн бала болчу да. Буну специально больницада жакшы көрүп алып калганбыз. Кызыкчан, ошондой эле жакшынакай хирург болгонун билгенбиз да. Ошондо келгенде жаңыдан ачылып аткан болчу, биз эми ал убакта бизде жок болчу. Жанагы бизде азыр УЗИ деп коебуз, ультразвуковой диагностика деп, ал убакта эч жерде жок эле бизде. Биринчи ошол жерде калып, ошол УЗИ боюнча. Анан бар окуп, Москвасы көп бардык жерлерге барып окуп, келип анан ушул жерде биринчи ушул түштүк боюнча биринчи ушул жерде биз баштаган. Ошол кагаздарыңыз барбы операция болгондо? Анан бул кишинин иш аракети дагы көп кырдуу. Өзү дарыгер хирург. Андан сырткары ультра үн менен изилдөө боюнча, мисалы, аша чапкандык болбойм. Кыргызстанда бир алдыңкы 3 ультра үн менен дарылоочундай оор таныктоочу адис болсо, ошо үчөөнүн бирөө ушул Байышбек Зайдинович деп эсептейм. Кичине тартырып алышка болобу? Эми бизде биздин больницада түштүк деле эмес, биз Кыргызстанда биринчилерден болуп, биз көптөгөн жаңы ыкмаларды киргиздик да. Ошолордун баардыгы көбүнчө биздики жана УЗИ деп коебуз, ошо менен байланышкан көптөгөн операцияларды биз колдоно баштадык да. Бул бизде эле эмес, бул Борбордук Азия боюнча ошо биринчилерден биз болуп киргенбиз. Бул 89
жылдан баштап азыркы убакка чейин эң көп колдонгон неме болот. Мына азыркы убакта ошол биз колдонуп жүргөндөр мына дагы эле көп чүрүгү Бишкекте да колдонбойт да. Боордун ичиндеги иринге жетиш үчүн жанагы кабыргалардын ортосунан кесип же ич жактан кирип ошону таап, анан тазалап ириңди анан кийин чыгат эле да. Биз ушул принципти буздук да. Буга биз эмне УЗИдан биз көрөбүз да, бул диагноз аябай жакшы коюлат. Ошо мына боордо бар, же бөйрөктө бар, мына бул жерде бар, ичкимдейде, же өпкөдө бар деп коебуз. Анан биз ошону ойлонуп туруп мен келдим, эмне үчүн ошону ушул аппараттын жардамы менен эле алса болбойт, чоң кеспестен. Деп анан биринчи орунду ошол өтө оор акыбалда болгон ооруга жасаганбыз. Наркоз көтөрө албайт, болбойт деген 8 сантиметрлик ириңдеп кеткен ириң болгондо ошону анан биз ошондо аппарат менен көрүп алып чоң жанагындай жоон ийне менен сайып боордон 200 мл боордон ириң алгам да. Аны эми ал убакта жаңы колдонуп атканбыз да. Аны алып, анын ордуна жууп тазалап эле кайра дары куюп, кайра чыгып кеткенбиз. Но ордуна кайрадан ириң топтолгон. 3 күндөн кайра топтолуп ошентип 6 жолу ошондой кылып, анан биз сакайтканбыз ал оорунучу. Анан кийин мындан кийин дагы оорулар болду. Анан биз кайра ойлоп, эмне үчүн ошонун ордуна трубка коюп койбойбуз? Кайра ордуна кыйналып отурбайсыздан деп туруп, ошонун ордуна анан кичинекей аппарат менен карап, ошол жерге трубка кое баштадык. Ошол аппараттын жардамы менен УЗИ менен эхинококторду ала баштадык. Ошентип отургандан кийин бизде булардын баардыгы бизде Кыргызстанда биринчилерден болуп. Андан эми ошонун натыйжасында кайра биз ошону аяка жазып, бияка жазып отуруп, мен ошон кандидаттык диссертациям ошондон болду. Жа ириңдерди алганда боюнча гана ошондо мен 98 орунду сактап калдык деп ошонун натыйжасында мен кандидаттык диссертация кылгам. Андан кийин башка айтып атпайм, жана эхинокогу болду, өпкө кошулду, башкалар кошулуп атып, анан 1000ден ашкандан кийин мына 2010-жылы ошонун баардыгын топтоп туруп кайрадан мен докторский диссертациямды жактадым да. Бул эң 1180 орунду неме кылдык дегенбиз, бул СНГ боюнча бир эң өтө чоң материалдардан болуп калды да. Дайыма айтабыз да, биз оорунун сактап калыш үчүн андан бирөөнү мен кыйынмын, чакырып алсам болбойт, андай деген бизде болбош керек да. Болбойт да. Жаштары болобу, башкасы болобу, сөзсүз бир нерсени айтып, кичинекей дагы бир ошол оору үчүн пайда келтире турган болсо операция болгондо бул деген өтө чоң болот. Бул адамдын тагдыры да. Мен өзүм эч убакта уялбайм, бирөөдөн сурагандан, бирөөдөн чакырып көрсөткөндөн мен эч кимди неме кылбайм. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, операцияда ар түрдүү ситуация болуп калат. Оор моменттер болуп калат. Кээде операцияда кыйынчылык, башка патологиялар чыгып кыйынчылыктар болуп калат. Ошол моментте биз коркпостон операцияны жасай беребиз. Себеби дегенде жаныбызда биздин жетекчибиз Байсарнич соседний операционда операция жасайт. Любое время биз тартынбай чакырабыз. Жардамга операцияларды аябай жакшы жасап чыгып кетебиз. Чет жака кетүү боюнча мен Россияда көп байланыштарым бар. Сөзсүз аяктан көп мынандай кылсаң, келсе койсоң, мынтсаң деп көп өтө неме алат. Но эми андай деген менен бирөө бул жакта дагы калыш керек да, бул жакта. Мен бул жерде эми айтпайм, даже мына ошо жеке менчик ооруканалар мына Бишкектен деле азырга чейин буяка келип иште деген. Мен айтам, мен анда бул жактагы адамдарга деле бирөө жарым болуш керек да деген ой менен ушул жерде жүрөм да. Кудайым берген инсан да. Өзү жакшынакай жөнөкөй жигит. Таланттуу жигит. Өзү зор инсан. Адамгарчылыгы жакшы. Бемарлардын ичинде, каселлердин ичинде бул жигиттин авторитети жүгө зор да. Өзү жакшынакай жигит жөн. Анан хирургияда бул бала кылбаган операция жок. Рахмат, колунан дат көрбөсүн. Аябай жеңил, аябай жакшы жасайт экен. Киргени мен чыкканымды эле билбей калыпмын, ооруган жеримди эле аз. Азыркы убактагы менин оюмча студенттер китеп дегенди карабайт да.
Мына мен деле өзүм сабак беремин, лекцияларда ушул лекцияда ушул булар билбеген материалдарды, ушу китепте жокторду берүүгө аракет кыласың, но кызыккан адам болбойт да. Анан бир жана интернетте карашып, айда интернетте дайыма эле туура немелер жазыла бербейт. Анан ошол жерден ала коюш эле ал жак бул жактан кыла беришет. Но студенттердин арасында өтө жакшылары бар. Биз университетте окуп жүргөндө өзүбүздү аябай жакшы окудук деп эсептейт элек. Анан больницага келсек, практика бул аябай башка экен. Анан больницада окуганың көргөнүң башка экен, анан окуган башка экен. Билбегендерибиз көп экен. Аны бардыгын ушул больницадан үйрөнүп жатабыз. Ошол Байыз Зиядиновичтин жардамы менен бар жокты үйрөнүшкө аракет кылып, ушу Байыз Зиядинович деген хирург, мыкты адис бололу деп өзүбүз аракет кылып жатабыз. Барып биздин медицинанын деңгээли кандай болот? Азыркы убактагы мен лекция окуп атканда балдарга дайым айтам да. Ушул силер келип кандай врач болуңар келет кийин? Ошого жараша болушуңар керек. Анан эгер азыркы убактагы азыркы акыбалда бар бирок айтып атпайм, алардын арасында өтө жакшылар бар. Но эми алар эсептелүүдө. А көпчүлүгү жанагындай болуп эле бүтүп кетип атышат да. Алар кандай дарыгер болот? Алар келип биздин элдин ушул ден соолугун карашат да. Алар канчалык деңгээлде жардам бере алат кийин? Азыркы биздин эми мына ошол убактагы мурда окуп жүргөн ошол иштеген дарыгерлер дагы уже поколение кетип баратат уже. Анан муну жаш муундагылар кандай болуп көрсөтүшөт? Мен бир аз ошо ойлонурган маселе ушул да көбүнчө. Жокторун түшүндүрүп айтып эле. Мынандай берип атат бизге. Азыр канча расход берип атат? Андан сырткары мына аппарат лапароскоп келгенден бери бизде дагы мун боюнча дагы көп операцияларды Кыргызстанда биринчилерден болуп жасап. Ошол эле жана эхинококто азыр эми бардыгын эмес, мында түрү бар. Ошол баягы көрүп, ушуну жасаса болот деп өзүнүн жанагы жасай турган убактарында болгон убакта ошолорду жасап атабыз. Эхинококто да биз азыр 40тан ашып калды, ушул лапароскоптун жардамы менен. Бул дегенде оорулар үчүн өтө жеңил да. Биздин ооруканада бөлүмдү жетектейт, экинчи хирургия бөлүмү. Бул жерге ошол Кыргызстандын түштүгүнөн эң оор, эң татаал деген оорулар баары келет. Анан күнү түнү санитардык авиация аркылуу бул кишини Баткенге, Жалал Абадка, Ош областынын райондоруна тынымсыз чакырып турат. Анан эң татаал оорулар ушул жерге келип, татаалдаган операциялар, уникалдуу операциялар жасайт. Анан бул киши хирург катары дагы лапароскоп деген аппаратура эми ал көп эле жерде колдонулуп атат. Бирок лапароскопия боюнча дагы бул Кыргызстандагы белгилүү адистердин бири. Ошондуктан бүгүнкү күндө Байышбек Зиядинович ушул коомдо өзүнүн орду бар, белгилүү адистердин бири. Бул адам катары дагы өзүнүн мындай жакшы сапаттары менен белгилүү. Үй бүлөлүк жагы дагы мындай туруктуу дегендей. Жумуштан келгенде сөзсүз ушул неберелер менен келип эс алып, бул жакта бакка кирип, буларды жетелеп, эркелетип, андан кийин үйгө кирмей да. Бул биз үчүн, мен үчүн адат. Эми жанагы дарыгерлер, врачтар, хирургдар айрыкча күнүнө сөзсүз бир жаңы бир немелерди карап турбаса болбойт да. Бул бизде мына китептерди окуп, жаңы эмнелер болуп атат, бул дүйнө жүзүндө кандай жаңылыктар болуп атат, эмне деген операциялар болуп атат, сөзсүз күнүнө бир жолу бул мына бул иш бөлмөгө кирбесе болбойт да. Анан бул жерде көрүп турасыңар, бул жерде баардыгы эле мына ушул ардак грамоталар, мына сертификаттар, дипломдор, булар баардыгы ушул мен элем ушул менин иштеп жүргөн ишимин өзүнүн бир жыйынтыгы болсо керек деп ойлойм. Жумуштан кийин ошол бул жерге келип сөзсүз анан карап, бүгүнкү жасаган операцияларын кандай болупту, ошону ойлонуп өзүңүзчө бир немеге келип алабы. Андан кийин сөзсүз эртеңки бир оорураак, чоңураак операцияларды план кылып койгон болсок, сөзсүз ошол операцияларды бүт сөзсүз ошону карап чыкмай, мен үчүн бул бир адат. Билемин, что ошол баардык анатомиясын деле билемин, башкасын, но бирок ошого карабастан сөзсүз
бир сыйра карап ошол эртеңки боло турган операцияларды бир сыйра караган мен үчүн бул адат болуп калган да. Оорулардын гана ден соолугуна эмес, өзүмдүн деле ден соолугума карашым керек. Ошон үчүн эми регулярно деп айтсам деле болот. Сөзсүз күнүнө бир жолу ушул могул тренажерден келип ушул жерден неме кылабыз да, кичине өзүнүн ден соолугу чуркап, эми сыртта чуркаганга убактыбыз болбосо дагы ушул жерде чуркаганга деп ушул неме кылып турабыз. Профессияларга салыштырганда булардын иши оор эле, анткени кечинде да чакырып кетишет, таңга маалда чакырышат. Любое время суток деп айтат го, ошого булар даяр болуп келиш керек. Анын үстүнө переживать этишет, кандай болду, ойгонду, турду деген суроолорду өз алдынча көп беришет да. Жакшы болуп кеттиби, кандай болот экен деген ой толгоолор көп болушат. Парацетамол берип коелу, дагы сыма чыгып ошондой боло берсе эртең менен алып келсеңер бир көрөбүз андачы. Биринчиден окууга тапшырып эле ошо медицина факультетине тапшырган кезде эле ошо атамдын кылып жүргөн нерселерин мен уже элестетип туруп эле көп нерселерди билип, мугалимдерге айтып берип, жооп берип жүрчүмүн. Андан кийин ошо практикалык жакка өткөндө ошол дагы мага аябай чоң жардам берген. Өзүм аракет кылып, ошо атамдын атын сатпай эме кылганга аракет кылып жүрчүмүн. Азыр иштеп жүргөндө деле менде аябай чоң жоопкерчилик бар. Ошо атамды уятка калтырбаш үчүн жакшы эмгектенип аракет кылып атам. Жар дегенде мен өзүм бактылуу жармын деп эсептейм. Ошодон эле бир тыянакка келсе болот. Бактылуу жарбыз, бактылуу балдарыбыздын балалыгы өттү, бактылуу мына келиндерди алып отурабыз. Ушу жада калса келиндерим деле бактылуу болуш керек деп эсептейм да. Клянусь Аполлоном врачом, Асклепием, Гигией и Панакеей, и всеми богами и богинями, беря их в свидетели, исполнять честно, соответственно моим силам и моему разумению, следующую присягу и письменное обязательство, считать научившего меня врачебному искусству наравне с родителями, делиться с ним достатками и в случае надобности помогать ему в его нуждах. Я направлю режим больных к их выгоде сообразно с моими силами и моим разумением, воздерживаясь от причинения всякого вреда и несправедливости. Я не дам никому просимого у меня смертельного средства и не покажу пути для подобного замысла. Чисто и непорочно буду проводить я свою жизнь и свое искусство. В какой бы дом я ни вошел, я войду туда для пользы больного, будучи далек от всего намеренного, неправедного и пагубного. Чтобы при лечении, а также и без лечения, я не увидел или не услышал касательно жизни людской из того, что не следует когда-либо разглашать, я умолчу о том, считая подобные вещи тайной. Мне, нерушимо выполняющему клятву, да будет дано счастье в жизни и в искусстве, и слава у всех на вечные времена. Приступающему же и дающему ложную клятву, да будет обратное этому.